Достор, бүгүнкү оюнубузга өзгөчө инсан келген. Демек, тосуп алабыз, Кыргыз Республикасынын президенти Жээнбеков Сооронбай Шарипович. Рахмат. Мына кечээ шайлоодо мамлекетте мени шайлаганга ыраазычылык айтам. Маселени мына мен чечем, мен чечем. Урматтуу Сооронбай Шарипович, бизде мындай маселе болуп атат: биз Вашингтон командасы жогорку лигада 3 жылдан бери ойнойбуз, бирок бир да кубок ала элекпиз. Ажап болуптур. Жакшылап даярданып келбейсиңби, атайын Оштон келип алып эмне кылгайсың, эмне кылыш керек? Эми кичине колдоо көрсөтүп койбойсузбу дегеним. Эмне берсең, мыналарга бир кубок берип кой, атайын Оштон келип атат, жакшылап карашып берип койгула. Жок, Эрмек байке чечпейт, бизде калыстар тобу чечет. Ким, Рысбек чечеби? Мыналарга бир кубок. Рысбек, давай, чык эшикке.